20 жылдан ашуун Кыргызстанда жашап, ак калпагын башынан түшүрбөй, өлкөнүн булуң бурчун кыдырган германиялык Макс Георг Майер социалдык тармакта жакшы эле таанымал. Кыргызстандын кооздугуна суктанып, кыргыз тилинде жазган Майер мырза Германиянын Ханс Зайдель атындагы фондунун Борбор Азия боюнча координатору. Эгемендиктен кийин Кыргызстанда да жашоодо да оор болду да, саясатта да 30 жыл бою да проблемалар да болду. Кыргызстан көп проблемалары чечимди да тапты. Мен муну эмне үчүн да айтам? Германиянын чыгыш региону, билесиз, алар да Совет Союзунда да окшош режим, саясий режимде да болду. Канча бюджет берилди, жардам да берилди, бирок өнүгүүсү абдан оор болду. Кыргызстанда да көрсөк, Кыргызстан эч кимсе чоң бюджет берген жок, чоң жардам берген да жок. Өндүрүш бузулган, билесиз, заводдор да бузулган. Менин оюмча, Кыргызстан, кыргыз жарандар көп проблема ичинде бир чечимдер тапты, ийгиликтүү да болду. Урматтуу достор, урматтуу кыргыз мекендештерим, бүгүн кайрада Кыргызстандын кооз жаратылышынын ичинде эле калабыз. Бир 5 жыл ичинде альтернатива катуу парламентаризм болду. Бир 5 жыл ичинде кайрадан катуу бир президенттик структурасы да болду. Ар дайым бир аз экстрем альтернативалар. Ошондуктан бир аз ортодо чечимдер да өлкө үчүн маанилүү да болот да. Күчтүү бир мамлекет болсун, күчтүү бир президент болсун, сөзсүз, бирок күчтүү да парламент да болсун, күчтүү да бир чарандаш ве чарандаштардын уюмдары да болсун. Майер мырза быйыл 2024-жылы Кыргызстандагы ишин жыйынтыктап, 22 жылдан кийин өз мекенине кайтканы жатат. Бул аралыкта кыргыз маданиятын, улуттук баалуулуктарын жакшы эле өздөштүргөндөй болдум дейт ал. Кыргыз мекендештерин жана жаратылыш ортосундагы байланышы, Кыргызстандагы салттар, аларда менин үчүн ар дайым абдан маанилүү болду, позитивдүү да көрөм. Кыргызстанда бул кийинчиликтердин ичинде күчтүү бир үй бүлө культурасы да бар. Бул культура, үй бүлө культурасы маанилүү. Кыргыз мекендештеринин жаратылыш менен байланышы, үй бүлөсү менен, карылар менен байланышы, аттар ар дайым бир пенсияда да бир жерде аттарды көрсөм, анан эмне ойлойм? Кыргызстан, бул символ. Кыргызстандагы Зайдель фондунун башчысы буга чейин чет элдик өкүл мыйзамын сынга алып, кыргыз бийлигине сарказм иретинде кайрылуу жасаган. Ал бейөкмөт уюмдар жөнүндө мыйзам Кыргызстандын рейтингин төмөндөтөөрүн айтып жатат. 92-жылда Ханс Зайдель фонду кайсы себептен Орто Азияда борбор офисини Бишкекте да ачты? Эмне үчүн Ташкентте, Астанада ачкан жок? Бир себеби да бар: Кыргызстандын имиджи Орто Азиянын демократтик аралы, билесиз. Либерал бир өлкө, либерал бир мамлекеттик башкаруу, либерал бир коом. Ошондуктан бул себептен көп эл аралык донорлор, коммерциялык эмес уюмдары борбор офисин Кыргызстанда да ачты. Бул имидж маселеси менин үчүн, фонд үчүн абдан маанилүү ва бүт бул талкуушлар, алар зыян берди. Алардан мамлекеттин органдары да билиши керектүү. Ошондуктан бүгүн де президент де мыйзамга да кол койду, ошондуктан болду, андан бир көрөлү. Майер жетектеген Зайдель фонду 20 жылдан ашуун убакыттан бери Кыргызстанда жарандык коомдун өнүгүшү, мамлекеттик кызматтардын ачыктыгын камсыз кылуу боюнча иштеп келет. Ал соңку учурдагы шайлоолор, жарандык коомдун орду жана ролу тууралуу айтты. Анын айтымында, барган сайын жарандардын шайлоого активдүү катышпай жатканы, талапкерлердин аз эле добуш менен саясатка келиши терең изилдене турган маселе деп эсептейт. Жарандык да коом Кыргызстандын тарыхында ар дайым күчтүү болду. Менин оюмча, жарандык коом бир аз чарчады. Саясатта да көп өзгөрүүлөр да болду, революция да болду, билесиз. Көрүңүз, бул жылда да Жогорку Кеңеш үчүн, депутаттар үчүн шайлоолор да болду да, Бишкекте да болду, округдарда, Ошто да болду, Баткенде да болду да. Шайлоочулардын канча пайызы да катышты да? Бир Бишкекте де, Ошто 15 пайызы да. 100 кишиден 15 киши шайлоого да катышты. Бул абдан аз. Бул Кыргызстан үчүн маанилүү бир окуя ва терең бир анализ керектүү. Макс Георг Майердин дагы бир өзгөчөлүгү — Кыргызстандын булуң бурчун кыдырып, көргөн билген таасирлерин кыргыз тилинде жазып, айтып бергени. Мурунда мен 20 жыл Туркияда да иштегем. Ошондуктан Орто Азиядагы культура, кайрадан тили, салттар мага абдан жакын келди. Бир конокко ар дайым үйдө ачыкта да турат. Меймандос биринчиси, ийкемдүү. Бүт бул кийинчиликтердин ичинде, ортосунда эл ар дайым көп ийкемдүү жашайт. Бул маанилүү. Бир бүгүндө бир немец, мисалы, бул Кыргызстандагы шарттардын ичинде бир аз оор жашайт. Бирок кыргыздар, алар ар дайым бир жол таппайт, бир альтернатива да көрөт. Канча калпагыңыз бар? О, көп. Алар үйдө да турат, бирок 200 бар. Алар менин үчүн маанилүү белектер ар бири. Калпак, менин оюмча, Кыргызстандын эгемендүүлүгүнүн символу. Калпак Кыргызстандын күчтүү жаратылышын, культурасынын символу да. Бир мен сурайм, мисалы, Казакстандын да окшош бир символу барбы? Жок. Тажикстанда да жок. Майер мырзанын жубайы Хулия Майер түрк кызы. Кыргыздар менен түрктөрдүн окшош жагы көп экен деген ал алгач келгенде дүйүм тамакка толгон тойлорду көрүп абдан таң калганын жашырган жок. Кыргызстандан ne zaman келдиңиз? Ben Kırgızistan'a geleli zannediyorum 7 yıl oldu. Кыргызстанда жашап жатканыма 7 жыл болду. Бул убакыт ичинде биз көрө элек жер калган жок окшойт. Бул жакка келе электе Кыргызстан тууралуу көп уккам, дайыма кызыгып жүрчү элем. Келгенден кийин тарыхыбызды дагы жакшы билип калдым, кыргыз калкын жакындан тааныдым. Маданияты жагынан деле бизге өтө жакын, салт санаабыз, менталитетибиз окшош экен. Tarihimi daha iyi öğrendim. İlgimi çok çekti. İnsanlar Сары Челекти айтсамбы, көл суубу, Соң көлбү, баары өзүнчө керемет. Бул жактан ат мингенди үйрөндүм, эр жүрөк адамдар менен тааныштым. Ар жумада тоолорго чыккан мүмкүнчүлүктү өзүм жашаган Туркиядан, Стамбулдан таба албайм. Ben hiçbir sorun yaşamadım bu ülkede. 2024-жыл Макс Георг Майердин ушул фонддун Борбор Азия боюнча координатору катары Кыргызстанда иштеген соңку жумушчу жылы. Муну өзү пенсияга чыгып жатканы менен түшүндүргөн. Buradaki düğünler bizimkilerden daha farklı. Жолдошум менен Кыргызстанда абдан сонун күндөрдү өткөрдүк, сонун адамдар менен тааныштык, достоштук. Биз Кыргызстанды абдан сагынабыз жана кайра келебиз деп ойлойм. Биз Кыргызстанда тойлорго көп бардык. Аябай кооз зал, дүйүм тамакка толо дасторкон. Алгач келгенде абдан таң калгам. Баарынын чыгып бийлегени, тойго келген баардык конокторго өз өзүнчө сөз берилгени мени өзгөчө таң калтырган. Коноктордун баардыгы муну күтүп, атайын даярданып келишет экен. Баардыгы сулуу. 40 районда да көрдүк. Ар район ар айыл аймакка да маанилүүдүр. Мен Баткенге 20 жыл барам. Биринчи жолу каяга да барды? Геопарк. Бир геопарк бар, бир абдан кооз бир жер. Бул кооз жер окшош Туркияда Каппадокияда да бар, бирок бул Кыргызстандын Каппадокиясы. Көчмөн культурасы, ал каякта да болсо, Соң көлдө да болсун, Келсиде болсун, Ысык көлдө да болсун, ал жерде ар дайым каалайм. Люкс мейманкананын ордуна бир боз үйдө калсам, мага жагат. Бир боз үйдө де тамактанышсак, мага жагат. Ошондуктан кайрадан келем. Кыргызстанда түштүктө, түндүктө.